Урматтуу биздин партнерлор, бүгүн мен сиздерге 10-каталогдун эсебинен алынган заказдар жана ошону менен бирге тогузунчу каталогдо биз аткарган акциялардан алган подаркалар менен сиздер менен бөлүшүп жана ошону менен бирге көрсөтүп кетмекчимин. Анда эмесе биринчи эле баштасак, биз кечээ каталогдо кимдеги тогузунчу каталогдо эгерде 50 баллдан жогору заказ кылган болсок, момундай сонун болгон, аябай жумшак, даже момунтип үтүктөп да койсок болчудай косметичка чыккан. Бул аябай вместимости да аябай жакшы экен, чоң да. Буну как пенал катары деле көтөрсөк болот, как косметичка катары деле көтөрсөк болот да. Бул эң алгачкы белегибиз. Андан эле кийин биздин спонсорлор үчүн экиден жогору адам жаздырганыбыз үчүн биз эмне, сумка трансформерди белек кылганбыз. Ал сумкабыз мына моундай. Бизде сүрөттөрдөн деле көрүп атасыздар, анча мынча менеджер консультанттар уже бул подарканы алып деле, буга чейин деле видеолорун жөнөтүшүп, сүрөттөрүн көрсөтүшүп атат. Муну эки түрдүү кылып көтөрсөңүздөр болот, даже үч түрдүү да. Вот буну колуңуздарга просто без всяких ремешок да. Потом бунун ичинде ремени бар, ремени менен через плечо кылып көтөрсөңүздөр болот, либо артына рюкзак кылып эмне асып алсаңыздар болот. Аябай сонун экен, азыркы летого аябай жакшы. Даже бул кышында деле эң сонун окшойт, себеби дегенде бул эмне, жылуу, утепленный, ичине телефондоруңуздарды салсаңыз деле тоңбойт. Бул эң эле алгачкысы белектерибиздин да. Андан кийин даже могу сумкада көрсөтүлүп турат сүрөттү да, вот кандай кылып көтөрсөк болот. Андан кийин Инструкциясы. Сааттарыбыз да. Вот төрт адам жаздырып, төрт адамыбыз 100 бонус балдан кылса, биз моундай болгон аябай кандай сонун саат алмакпыз. Бул дагы Орифлеймдин подаркасы болчу. Эми экинчи дагы жаңы саат алдым. Буюрса, буну дагы буга дагы ылайыкташтырылган кофточка же көйнөк алып, буну дагы тагабыз деген ойдобуз. Ар бир эле колго аябай сонун жарашат. Ошон үчүн сөзсүз түрдө ушундай условияларды аткарып, подароктарды алыңыздар. Ал эми 10-каталогдо деги эле эмнени заказ кылдык? Essence, мен эң жакшы көргөн сериям да, бул гель для душасы, жидкий мылосы. Потом бул каталогдо аябай кандай сонун түрлүү гель для душалар чыккан бизге да, өтө сонун болгон акциялар менен. Андан кийин каталогдо биздин зубный пасталар аябай сонун. Бир алганда биз зубный паста 15-20 штуктан алабыз, потому что биз семьябыз менен колдонобуз, муну Кыргызстанда дагы колдонот. Мужской мылолор, каждый раз бизде щетка пасталар скидка болуп чыкканда, каждый каталог сайын бизде щеткаларыбыз обновление болот да. И ошо менен эле бирге бизде жаңы, азыркы каталогдо жаңы мужской гель для душа чыкты и мылосы менен да. Вот именно ушул нерселерди үй бүлөбүзгө, жакындарыбызга алып отуруп эле өзүмдүн 200 баллымды жаптым. Мен дагы сиздерге каалайт элем, өзүңүздөр үчүн такай Орифлеймдин продукциясын колдонуңуздар, жакындарыңыздарга сунуштаңыздар, ушинтип эле өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди жасасаңыздар болот. Биздин бизнесте төрт эле правиланы аткарсак, бул биз сонун ийгиликтерди жаратабыз. Биринчиси, бул өзүбүзгө ушундай продукцияларды алып колдонушубуз керек, бул пользователь. Экинчиси, биз каталог көрсөтүп, адамдарга да каталог сунуштап, заказ чогултушубуз керек. Үчүнчүсү, биз ошол каталог көрсөтүп, заказ алган адамдардан еще биз дагы команданы чоңойтуш үчүн жаңы адамдарды бул жака приглашать этебиз, чакырабыз да, команданы чоңойтуп. Төртүнчүсү, биз каждый суббота күндөрү кылып аткан обученияларды, школаларды посещать этип, жаңы информация, жаңы идеяларды, жаңы опыттарды алып, биз ошону менен жаңы результаттарды жасайбыз. Сиздер менен мен, Такаева Жыпара, старший золотой директор компании Oriflame. Анда эмесе келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар, иштериңиздерге ийгилик.